Ушул байкем жанатан бери ар обменкага кирип жүрөт. Эмнени сурап атат болду экен? А, тенге, мына тенге жок болуп атат. Тенге боюнча, мына тенгени сурады, жок деди. Жетиген ико доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 102 экен бул жерде. 1000 рубль ушул жерге тапшырсаңыз, 1102 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1112 сом. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 11 январь 2026 жыл. Достор, түштөн кийинки курс валюттарды көргөзүп беремин. Бизден сурап жатасыздар, курс кандай болуп жатат, көргөзүп коесуңбу дегендерге. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзмөкмүн. Бирок кандай болуп жатат, анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бишкек шаары, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишинен обменкаларды көргөзүп берем. Бүгүн күнгө жекшемби. Анда эмесе даярсыздарбы? Кеттик анда. Мына ушул жерде Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 101 экен. 1000 рублуңуз 1101 сом болуп атат, туугандар. Эгерде сатып алсаңыздар, 1000 рубль 1111 сом, тенге 0,17 тыйын, юань 12 сом 50 тыйын, фунт 113 сом, лира 1,80. Анын жанында Реал Кеш деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1,095 тыйын, сатуу 1,105 экен. Мына ушул жерде төмөнүрөөк. Тенге 0,17 тыйын, лира 1,85, юань 12 сом 80 тыйын. Мынакей ушундай. Анда кеттик, дагы көргөзүп берейин. Союз ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1,102 тыйын экен мына. Сатуу 1,112 тыйын. Тенге 0,17 тыйын, лира 1,90, сум 0,007 экен. Союз ЛТД. Мурас доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,101 тыйын. Мына бул жакта ушундай экен. Найман плюс доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1,10 сатып алуу, сатуу 1,11. Тенге 0,171, лира 1,80, юань 12 сом 50 тыйын. Туугандар, 11 январь болсо дагы аба ырайы өтө ысык. Мынакей гүлдөрдү сатып атат байкем барбы? Бишкек шаарында аба ырайы ысык болуп атат. Инвест акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,102 тыйын экен мына. Тенге 0,171. Ушундай, достор. Каналды колдоп көрүп туруңуздар. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздер менен Данияр болду. Дон Кабар YouTube каналы.